Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу энчибап өтө зор үй сатууга чыгып атат, көрүңүздөр. 8 литр сүтү бар, торпогу эркек, баасы 160 000 сом, аз маз кеми бар. Жакын кылып эле айтайын, уй орто уй, желиндери өтө зор, энчибап зор үй, көрүп турасыздар, өтө жоош, мынакей саганга жоош, соскалары төртөө тең иштейт, мынакей өтө зор, салып көргөзүп койгом, уй салганга өтө жоош, сай бер, сырттын чыгыштары өтө зор, уй салганга жоош, аркылар салып кой, сай бер. Сүтү дагы нормальный, орто, сүттүн чыгыштары фонтан, уй жоош, уйда эртең менен кечкиси таза 8 литр сүтү бар, торпогу бирок өтө күчтүү торпок, көрүп турасыздар, мынакей. Баасы 160 000 сом, аз маз кеми бар. Адрес Кызыл Кыя караванда, энчибап өтө зор үй, торпокту көрүп турасыздар, машалла, торпогу өзү актап берет буюрса, торпогу даңгал, мынакей уй орто уй, чакан, аз маз от менен тоет, бир семьяга жете турган сүтү бар, торпогу даңгал бирокчу. Көрүңүздөр ушул уйду, баасын реально эле 160 000 сом деп койдук, бюджетный вариантта чыгып атат, аз маз эле кеми бар, бирок доставкаларды уюштуруп беребиз, жамаат, чала бересиздер. Тишин ачып койгон, тиши дагы өтө зор, уй өтө жоош, главный соскалар өтө жумшак, сүттүн чыгыштары көрүп турасыздар, иштей төртөө тең, энчи бар, зор нерсе. Тишин ачып кой, тиш законный болду, көрүңүздөр, кач. Ушул үй кимге кызык болсо, чала бересиздер, жамаат. Адрес Кызыл Кыя караванда, баасы 160 000 сом, аз маз кеми бар, доставкаларды уюштуруп беребиз, торпок өз акта берет буюрса, иншалла. Көрүңүздөр.